Билесизби кыргыз тилин? Ну, я знаю, но не сильно. Бул сизби кечээ мен кыргызча сүйлөйм, орусча сүйлөй деген? Бул жерде да мына бир кыргыз тилинде жок, орус тилинде. Мына кыргызча. Мамлекет, не, давайте, не надо говорить мне это. Кыргызча билбейм деле. Кыргызский не знаю, вас не понимаю. Кыргызча биле турган адам таппайм анда. Видеосун жиберген. Бул жердеги иштеген кыздар биз кыргыз тилинде билбейбиз, кыргызча сүйлөбөйбүз, орусча сүйлөйбүз деп ушундай кылып жооп берген. Нет, не, давайте, не надо говорить мне это. Кыргызский не знаю, вас не понимаю. Кыргызча биле турган адам таппайм анда. А сиз бул жерде коомдук жайда иштеп аткандан кийинчи Ну. кыргыз тилин билишиңиз керек, ошону билесизби? Менеджерби, жетекчиликке айтып коесузбу? Мынуну көрдүңүзбү? Орус тилинде жазылып турат. Биринчи кыргыз тилин үстүнө жазыш керек, а бул жерде орус. Муну алып коеюнбу? Биринчи кыргыз тилинде жазылыш керек, ушуну айтып коесуз. Бул жерде да мына орус тилин биринчи жазып коюш керек, кыргыз тилин алдына жазып. Менен уруксат жок, эмне үчүн ютубка жазасыз? А, мен сизден уруксат сурабай, мен сиздин үйүңүздү келип тарткан жокмун да. Бул жер коомдук жай туурабы, тамактануучу жай.